Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Курмангазы Азыкбаев, Кыргыз Республикасынын эл артисти, музыкант, композитор, мультиинструменталист десек болот да, Ооба. Канча аспапта ойнойсуңар? Негизинен биринчи элибиз менен учурашып алык. Арыбаңыздар, урматтуу замандаштар, мекендештер, бар болгула, ден соолукта болсун, үйүңөргө ырыс кешик, кут, дөөлөт орносун, оорусуркодон нар болгула, Кыргызстаным өнүгүп өркүндөсүн деген бир жакшы каалоо тилек айтып коеюн. Экинчиден, аспап боюнча билгенде, мен өзүм 54 аспапты ойнойм. 54 аспаптан 37 аспабын кесипкөй, профессионалдык деңгээлде деген сөз да, 37 аспапты профессионалдык деңгээлде ойнойм. Күнү түнү менен ушул аспаптар менен алектенем дагы, ошол музыка чыгарам, анан жаш улан кыздарга сабак берем. Кайсы жерде? Өзүмдүн үйүмдө студия бар. Мына ушундай сыяктуу студия, экиге бөлүнгөн, тиякта народниктер, биякта классический музыка. Салттуу музыканы өзүнчө ойнойбуз. Классика, джаз и мировой эстрада өзүнчө ойнойбуз. Анан отдельный солисттер чыгарып чыгабыз. Себеп деген ошо жаш муундарды новый имена, жаңы дем, жаңы күч, жаңы толкун, жаңы лидерлер ошол аспаптын майын чыгаргандай кылып, ошо жаш муундарга эмес керек. Элге биз деген оюбуз кызмат кылуу. Элибизге жанакы келечекке ой толгоп, жакшылап эмеден электен өткөз. А урпакка кызмат кылган ушул. Ошол урпакка кызмат кылуу деген сөз бул из калтыруу. Жөн жашап өтпөй, баарыбыздан кетебиз наркы дүйнөгө. Бирок ушу элибизге, жерибизге ак кызмат кылалык деген ниетте болуш керек да, бизде берүү көп болуш керек. Адам баласында берүү аз болгондо, бул залакасы урпактарга тиет. Ошон үчүн жана добро выплескивай, а бумерангдан будет возвращаться деген ушул. А бизде бул душман да, буга бербей коеюн десең өзүңө залака тиет. Ошо душмандын ачкычын таап, ошо кыял жоргун таап, ачкычын тапсаң, сен жеңесиң. А сен ит ургандай болуп, же антимагнит ва деп туруп алсаң, өзүңдүн разрушенияга кетесиң. Ошо, чтобы не разрушить себя, ошо спокойствие, сабырдуулук деп аткандын көп түрү бар. Сабыр каяктан келет деген суроо болот да. Сабыр, мисалы, экиде төрөлгөндөр бул айдан келет. Планета Луна. Экиде төрөлгөн деген эмне? Число сознания двойка. Бул. Ошол эки сан. Кайсы айдын экинчи күнүбү? Любой эки менен байланышкан. Эки менен байланышкан санда айы ал уже миссияга кетет. А төрөлгөн күнү айы, жылы бул уже сферага кирет. Ушундай бөлүнөт да. Анан ошон үчүн экиде эметкендер бул сабырды. Ай планетасы. Бирок кыргыздын сабырдуулугу башка да. Түп тамыры эмнеден болот? Уйдун сүтүнөн болот. Уйдун сүтүнөн айран жасайбыз, каймак жасайбыз. Отуруп аяк жагында сары майга айланат. Сыр. Сыр. А сары майды эмне кылабыз? Оозандырабыз баланы. Сары май менен оозандырган бала бул генетический память ойгонот. А бизде азыр инкубаторский жүжөдөй кылып эмне кылып тарбиялайт? Киндикти кесет, болду, балдар болсо штамповочный инкубаторский жүжө болуп калды. Себеп өзүнүн түпкү өзөгүн, памятин өлтүрүп салды. Ошол себептен сары май менен оозандырчу. А бизде андай кылбай калды да, мына ушун үчүн салтка келип атабыз кайра эле. Салтта ушунун баарын билген ата бабаларыбыздын, биздин кыргыздын өзүнүн философиясы практическая философия деп айтылат. Жон тери менен канча кылым карыткан кыргыз эли ушул түпкү өзөгүнө кирмейинче өзүн таанып билбейт. Адам өзүнөн башташ керек экен. Мен киммин? Эмне үчүн төрөлдүм? Менин миссиям эмне? Алдыга кандай кадам шилтейм? Арышым кандай болот? Элге деги пайдам тиеби? Же эгоист болуп жашап жүрө беремби? Себеп деген ар бир адам төрөлгөндө эле ата энесин сурай берет. Мен мектепке барышым керек, мен курсагымда болушум керек. Кичинекей кезден баштап эле ала берет. Алуусу көп болуп калды да, а берүүсү качан болот? Ошон үчүн алуу берүү деген бул эмне? Тең. Бул биздин калпак. Биз түндүктө дагы бар, калпакта дагы бар, туш кийиште дагы, куракта дагы, оймо чиймеде бүт бартан алуу берүү бул эн тамга кирип атат. Кайра эле келип, символы управляет нами дейт. Көрдүңүзбү?
Ошон үчүн кыргыздын философиясы терең кетет, түпкү тамырынан баштап. А ошол идеологиядан чыгып кеткенде эмне болот? Мангиге айланат биринчи. Мангиден каяка өтөт? Маңкуртка өтүп кетет. Өзүн билбейт, тааныбайт. Ким десе өзүнүн энесин жаа менен атып коюп атпайбы? Мына ошол себепке азыркы биз жашап аткан турмуш ушул эмеге алып келди. Калыгул ата айткандай, баш бут болду, бут баш болуп калды. Тескерисинен болуп калды. Анан ошол менен мамлекетте единый энергетика жок болуп калды да. Чаржайт. Идеология жок. Ар ким ар кандай сектанттар көбөйүп кетти да. Болуп калды дейсиңер. Мурда ошол төп келип жүрдү беле? Анда да төп келген эмес, себеп деген көбүнчөсү атеисттер көбөйүп кеткен. Атеисттердин башка биз деген 70 жыл орустардын идеологиясы менен жашап калдык да. Бирок түпкү салтыбызды кармап жүрдүк да. Азыр салтыбызды да бузуп атпайбы? Азыр керек болсо аспапта ойноп атса бул шайтан, бул ширик дейт. Ким? Көптөр. Эмне үчүн? Себеп деген ошондой маалыматтар кетти да, кайсы жактан келип атат. Мына ошон үчүн ошол маалыматтарды жок кылыш үчүн биздин азыркы орто муунга кирип калам да, мен эми орто муунун ортосунда жигит ага дейт бизди. Биздин милдетибиз ошо ата бабадан келаткан баалуулуктарды, ата бабадан келген мурастарды сактагандан башка муну өнүктүрүш керек. Биз деген ал мурас деп эле сактап койгон болбойт да. Мына комузду деле илип койдук, чаң басат. А комуз эмне үчүн төрөлгөн? Жан дүйнөнүн эргиси. Бул деген санаттарда айтылат. Кошоктордо кошо кошот. А кошоктон башталган манас негизи. Кошоктор. Бул ошону кошоктоп айтып берет да киши өлгөндө. Муну мындай болгон, тигиндей арманы мындай болгон, жакшы киши болду эле, тигиндей мындай болуп отуруп, анан акырып отуруп, анан алып манаска кетти да. Көрдүңбү? Визуальная программа, энергетика всегда работает. А энергетиканы түшүнбөгөн кишилер эч качан түшүнбөйт. Мына музыканын өзүнүн энергетикасында башында эмне болот? Низкий, средний, высокий частоты. А андан частоталардан кийин каяка өтөт? Герцтерге өтөт да. Азыр биз 420-440 герц менен ойноп атабыз. Ал биздин жүрөгүбүзгө кандай влиять? Үндүн эмеси. Үндүн энергетикасы, герцтер. Ошондо ар бир адамдын өзүнүн герци болот. Жана муң өзүн жеп эле моотуп жүргөндөр бар, ал низкий уровеньдеги герцтер менен иштейт, анан орну өзү чыкырып алат конокко. А конокко кантип чыкырат? Жан дүйнө менен эмне бар? Дене дүйнө. Бул Юсуп баласагында кут билиминде жазылат. Эки дос бир пенде дейт. Эки дос бир пендени чечкенде эмне болуп калат? Жан дос менен дене дос да. Анан пенде пайда болду. А пенде деген сөз эмне деп сурап берсек, бул атамга силе учуп кеткен, апенди. Бул түрлөргө. Мына ошо мен ушул музыкага Кудай Таала берип койгонуна, ушул кесипти тандаганыма 1000 мертебе Кудай Таалага ыраазычылык билдирем. Себеп деген кыргыздын аспаптары кайра акырындык менен отуруп, сен өзүң санжыраңды, өзүңдүн тарыхыңды билет экенсиң да. Кудай атобой, бул кыргыздын аспабы жөн эле төрөбөптүр да, бул көрсө музыка терапия турбайбы? А музыка терапия деген бул сонун нерсе турбайбы? Сен ойлогонуң кандай бир жакшы маанайда элге бир жакшы жылуу музыканы ойноп атсаң, алар эргүүгө кирет. Вдохновение. Эс алышат. Ай, кандай сон керемет деп, баякы бир өзүндөгү болгон бир жаман мисалдар бар, ошонун баарын жоголот дагы, ден соолугуна пайда да. Вот поэтому музыка терапия. Анан ошол ыргагына жараша анан музыканы ойной баштайсың. Сен дагы өзүң обмен энергетиками идет тияктан. Мен жакшы энергетиканы музыка аркылуу волна идет тияка спираль менен. Алар кабыл алды, кайра ыраазычылыгын билдирди, жакшы ойноду деп кол чапкан сайын бул бата да. Жакшы сөздү айткан сайын көбүрөөк бул алкышка айланат. Алкыш айланып отуруп эмнеге айланат? Батага айланат. Ошон үчүн баланы баталаш керек. Баталанбаган бала чолок болот өмүрү. Бул энергетика берип атат да, сенин аураңды бүт баарын тазалап атат да. Ошон үчүн эне тилек айтып, эртең менен балам деп атасы бата айтып, тасторконго чогуу отуруп, анан жакшы каалоо тилектерди айтып туруш керек. Антпей эле биз деген баякы сиз айтып атпайсызбы, мына 70 жылдын ичинде бизде деле идеологиясы бузулду да. Орусча тамагын ичип алды, кетти, анан баласы өзүнчө кетти. Койчу, силер эмнени билбеңиңер, силер деген муну билбейсиңер деп иерархия нарушение идет. Пирамиданын бузулушу. Реттүү закон, мыйзам бузулуп калды.
реттүү себеп. Ал эмнеден келет? Ата сен билбейсиң муну. Мама сен билбейсиң деп монткен сайын иерархия нарушается, ошо менен бүт барыктан чалды куйду болуп калды да. Башаламан болуп калды да. Бизде раттуу билимде карабайсыз, бүт барыктан. Ата бала, ата эне баласы болуп атпайбы? Ошон үчүн бүт баары өзүнүкү менен кетиш керек. Бизде үйрөткөндө уже болду. Анан балага эмне болот? Эшиктен тарбия алып калат да. Баардыгы тең тарбияды үйдөн бериш керек. Ата бабалары, аталар бүт үйдөн, биздин ата бабалардын изинде, ошолордун жолунда ушундай айтчу деп макал лакаптарды келтирип туруп, момундай мисал катары келип, момундай болгон экен деп балага баягы чоң элек кесиндеге чейин баягы кичинекей кезинен эле тапташ керек да. Бирок баланы тарбияласы деген төрөлгөндө тарбиялабайт баланы. Сүйүнүн чокусу мээримде дейт. Боюнда бар кезинде тарбиялайт. Еще в утробе живота. Ошого мээрим төгөт, алтыным жакшы, ушу баатыр бала болуп төрөлөт, же жакшы кыз болуп төрөлөт, тигиндей деп уже программаны бияка берип атат да. Ал программа экөө киндиктеш болуп атат энеси менен ошол кезде. Ошол программаны кабыл алат булар. Ошо менен кетет. Ошон үчүн желанный ребенок появляется. Анан бул негативди көрүп, согушту көрүп, атасы арак ичип келип сабап, тиги жаман сөздөрдү уруш булуш кетсе, ошо негативдин баарын впитывает ребенок и появляется ошондой туура эмес балдар болот. Ошон үчүн салттуу илим билимге берген сайын адам полноценный болот. Жана сары майды бекеринен айткан жокмун. Ошо сары майды бергенде бул сезими, аң сезими, анан туюм. Туюм бул биздин ата тегибиздеги издер, ошол сезимди эметет. Ага чейин өзүн эмесин, памятин жоготуп келди да. Кайра төрөлдүбү? Же ошо миссиясын аткарбай кеткенби? Кайра төрөлө берет. Ошон үчүн бул аалам сырлары, сыр дүйнө, сыйкыр дүйнө деген бул салттын ичинде да бар. Муну кээдегилер туура эмес көрүшөт, түшүнбөйт. Ал үчүн анда Манас атабыздын илимине сугарылыш керек. Манасты, Семетей, Сейтекти, трилогияны окуган сайын унутуп каласың, кайра окуй бериш керек. Унутуп каласың, кайра окуй беришиң керек. Акырындык менен сага денеңе впитываться кылып киргенден кийин бул мыйзам өтө, кыргыздын мыйзамы да, түп көзөгүңдүн баарын тааный баштайсың дагы, жүрүм турушуңду, адеп, акыл, актыгыңды, мен ахлак деген жокмун, көрдүңүзбү? Кыргыздын сөзүндө. Бул х тамгасы кошулган сайын кыргыздын тили бузула берет. Бүт баарын теп бузулат. Ошон үчүн таза сүйлөгөндү үйрөнүш керек. Мода деп эле ар кайсысын кошуп эметип атпайбыз. Ошон үчүн бизде кыргыздар деген хан деп сүйлөбөчү, кийим мода болуп кетти, хан депчи. Ханды чечмелесең эмне болуп чыгат? Билбейт, айла жок падыша болгон деп эле коюп атпайбы? Андай эмес. Сиздин бутуңуздун бармагына чейин кан жүгүрүп атат, жүгүрбөсө сахарын жебет деп кесип салат. Жүгүрбөй калды, бияк болбой калды деп. Ошон үчүн кан бол, 40 куруу элиңе кан болгонуң тегиз жүгүрсүн дейт. Кан деген сөздөн. Мына чечмелеси ушундай. Мен кыска эле айтып атам да, эми муну мисалдарды көбөйтүп отурсаң кандай? Мен эми сиз чакырыптырсыз, музыкант, композитор деген жакшы наам. Бул эмгек сиңиргенди мен эрте алдым. Себеп деген бизде жакшы министр болгон, жакшы кишини жакшы деш керек. Чолпонбек Базарбаев деген эстердин эл артиси болуп, балерон высокого класса, дүйнөлүк аренага чыккан киши. Кенигсбергти жеңип келдим. Калининград дейт. Билесизби? Кандай жеңип? Жанакы конкурс, классический конкурста. Аны жеңип келип эле анан мен жашмын да, жеңдим деп коюлуп турсам, сен деген аябай чоң ишти кылбадыңбы? Классикадан жеңип келиш ошо дүйнөлүк конкурста. Бул баатырлык кылганың деп туруп эмгек сиңиргенди берип койду. Мен ушундай да болобу? Болот. Мен андан эмгек сиңирген деп чуркачу эмесмин. Андай нерсе жок менде, бирге мактанайын деген. Алып алып, мен Кудайга шүгүр, Кудайга ыраазымын, ата тегиме ыраазымын, ушул аспапты үйлөп жүргөнүмө ыраазымын деп сүйүнүп эле ошентип калдым. Мен андайларды билбейм да. Кээде кишилер ойлойт, бул эмне кантип алып калды? Жаш балага эмне берип койду деп. Кээде көрө албастыктар көп да. Анан кийин жүрүп отуруп эле Кремлевский дворец съездов концерт коюп калдык. Мен, кызым, балам эң ортончу 3-чү деген Нур-Султан болуп. Концертти идеально койдук. Кыргызстанданчы. Просто в то время пригласил Зубков. Это премьер-министр России был. Слышали, да, Зубков премьер? Я с ним познакомился именно Гольден. Анан случайно кетсем эле отурушат, анан
молодой человек, вы сыграете русский фольклор, сможете сыграть dedi. Ну а как нет? Давайте сыграем, да полчаса ойнап берсем эле. А буларга таң калды да, как это так, кыргызский пацан сыграл такое произведение, көп немелерди. Анан познакомились, стали друзьями, анан я если приглашу концерт кое аласыңарбы, все оплачено будет дегенде, конечно, проблем нет дедим. Анан мен ойлодум, дагы бир чиновниктер го, дагы эле мындай лапша күгөнү, а мен билген эмесмин да. И вдруг координаты мен визитканы жаныма алып жүрөм да берип койгом, кетип калам. Баягы жакшы ойноп эле. Анан приглашение ушундай деп, кеттик деп барып, анан Филипп Киркоров, дагы башка эмелер менен чогуу концерт койдук. Анан зал ушундай аншлаг тимеле. А көрсө дип корпус со всей биздин өзүбүздүн жер жүзүндөгү мен деген баары келиптир да. Анан ушул жактан таанышып калып эле, анан бүттү концерт, анан делегацию из Кыргызстана пригласиться ким чыгат? Если мы настроим всего лишь. А четвертый старший сын за пультом сидел. Анан делегация улусу мен болсом, атасы болсом, анан мен бардым, батыраак кийинип алып барсам эле, ошо жанакы баягы Аля Фуршет сыяктуу го, шампанский андай мындай берип атыптыр. Анан берип аткандан кийин мен алып эле баягы суусундукту алып мынтип турсам эле, тияктан Путин келип эле, молодцы, красиво выступили деп кагышып атса, а биздин посольствонун баарын тиякта көрүп туруптур, алыстачы. Биз жетпеген жерге курман казып биякта эмне жүрөт дейт. Анан ошентип кагышкандан кийин, а это услышали уже в Белом доме. Сразу кетет экен информация. А бияка келсем эле, Москвадан учуп кетсем, народный артист берип койду. Я мен жолун айтып атам, кандай болгонун өзүмдүн тарыхымда. Кызык. Анан ошентип эле эметип калдык. Эми мен четтерин чыгарып атам, атак өзүнчө өмүр баянын жазып отурсаң, жана 150 мамлекетти кыдырган жагымча, бул целая история. Момундай бир том чыгат болуш керек. Анын жанында жүргөндөрдүн баары эми кыз балдарым жазамыз деп жүрүшөт. Кандай болду эле, Индияга барганда кандай болду, Кытайда кандай жүрдүк эле, тетиги Латин Американы кыдырганыбыз кандай болду. Когда я танцевал еще эмени, шаманды, бакшыны, дервишти, күрөштү бийлеп жүрчүмүн. Не зная, шаманын эмне экенин билбей бийлечүмүн мен. Айым үчүн? Ушундай себеп болуп калды. Көрсө, акыры отуруп, жанакы бул ушуга келдик да азыр биз. Эзотерика, цифрология, нумерология, Пифагор, рун тамгалары, анан жайсан, Манаста эң керектүү илим билимдин баары ошол жакта, казына ошол жакта турат. Кайрылып барып туруп, ойногон сайын музыка менен энергия билип атпайм, бул шамандын варианты экен да. Мы общаемся уже тияктан. Вот в этом и как раз бул Кудай Таала ушундай тепкич менен өз түздөп тоголок кылып келип туруп берет экен да. Ошон үчүн мен эч качан өкүнбөйм. Сүйүнөм Кудай Таалага, мен кыргыз болуп төрөлгөнүмө. Ата бабанын изине, жолуна, тегине, өзөгүнө тамырдан келаткан билимди алып, кайра жайылып туруш керек да. Кармап турган болбойт. Артыңда шакирттериң көп болсо, шакирттериң жолуңдан улап сенден ашып кетсе, бул из калтыруу. Жөн жашап өтпөс керек. Ошо душманыңа дагы жакшылык кыла беришиң керек. Себеп деген ал баарыбыз кыргызбыз да. Анан ал туура эмес мындай кылып койду деп ага таарынып, ага менен акырын сүйлөшүп, мамиле түзүш керек. Бүт баары мамиледен башталат. Мамилең туура эмеспи? А мамиледен эмнеден болсо өзүңөн башта. А мамиленин түбү каяктан болот? Ойдон башталат. Оюң таза болсо, сөзүң таза, сөзүң таза болсо, ишиң таза болот. Оюң жаман болсо, жаман сөз чыгат да, анан ишиң дагы бузулат да. Мындай деп. Өзүң разрушенияга кетесиң. Вот ошондой кылыш керек. Анан чындыгында азыр кадровый вопрос таптакыр каралбай калды да. Бизде азыр Кыргызстан бою жалпы эле күчтүү музыканттар, негизи мен тааныган күчтүү музыкант, мен баалаган музыканттардын баары сыртта жүрөт. Чет мамлекетке кетип калган көбүнчөсү. Теңи биякта. Эми Кыргыздын жүзүн көргөсө десе эле баягы нами кто управляет? Мындайча орусча айтып кетейин. Дилетанты. Же 36 жылдан баштап, 30 жыл, 29 жыл, же 32 жылдан баштап отурган көпөстөр көп болуп кетти да. Муну чындыкты бетке айткан заар жок дейт. Мен ушу чындыкты айтам деп душман үйүп алдым. А мен кыргыз элим өркүндөсө экен, кыргыз элим бакубаттуу болсо экен, кыргыз жаш улан кыздарыбыз билимдүү, илимдүү болуп, кыргыздын желегин желбиретип, туусун бийик көтөрсө экен деген ниетим таза да. А булар деген кресло үчүн отуруп калган экен да. Өз боо кресло үчүн өзүнүн энесин сатып ийгендер бар. Мына ошол бир артында шакирт даярдап алгандар бар экен да. Бирок ошол ректор болуп деле отурат, директор болуп деле отурат, же ошол
өмүрүндө мастер класс көргөзбөгөндөр бар. Ошол 6 айда отчеттук концерт берип мен момундай даражага жеттим. Балдарым момундай болду. Мына менин өзүм шакирттерим момундай чыгып атат. Момундай кылып атат деген жок. Же өзү жалгыз концерт койдубу? Эмне кыла коет? Ашар кыла коет. Өзү 1-2 номер кылат, калганын баарын башкалар эметет, тыйын чогултат, бүт эле бизнес. Бул туура эмес да. Өзү биринчи үлгү болуш керек адам баласы. А бирок мен муну деген акыйкатты, чындыкты, тууралыкты, калыстыкты, адилеттүүлүктү айтып турушум керек. Анда мен эмне үчүн төрөлдүм бияка? Унчукпай оосумду скотчтоп алып эле мына жака отуруп эле кокой менин үйүм алыста, мага тийбе, сен мага тийбе деп монтип турганда это все разрушение кетип атпайбы? Бул туура эмес. Мына ошон үчүн өзүм тармагым жагынан менин оосумду жаба албайт. А муну текшериш үчүн текшериш керек болчу. Биринчи мына Минздравда башталып атпайбы? Маданияттан башталыш керек болчу. Азыр биз штамповочный Минздравда эмне башталып атат? Минздравда тазаланып башталып атпайбы? Жанакындай илгерки отуруп калган эле мен деп калды да, мына мен эле профессормун, мен эле операция жасай алам, тигиндей деп. А эмне үчүн жолдорду жаш муундарга берген жок? Аларды өркүндөтүш керек да. Турмуш кыска, көз ирмеңединде эле сен эртең сакалдуу болуп каласың дагы эчтеке жетпейт. Ошон үчүн жетиш керек. Артыңдагыдан анан билбегениңди билем деп мындай өжөрлүккө салып, артына сая түшүп, уйгактай болуп ошонун артына түшүш керек да. А бул жерде жаш муундар эмес, өзлөрү чыккандан эми мен каарыбадымбы деп наамдарды алып алган Брежневдей болупчу. А самом деле эчтеке жок. Ошондой эле плагиатство да көбөйүп кетти да. Так тигинден алып эле, мындан алып эле, анан болду, мен кыйынмын, мен муну жазып койдум. А жизненный өзүнүн реальный турмушта ошол менен жүрөт бекен, айткан сөзү чак, айкеш келет бекен, мына ушундан билсе болот адамды. Жөн эле рисовка менен жүргөндөр бар. А мен өзүм тармагымда ушундай кишилер көп. Эми атын айтсаң сразу ызы чыгып чыгарып эле, Facebooktан жазып эле, азыр ушундай негатив көп болуп калбады, это разрушает себя. Сен против ааламга против болуп атасың. А мен чындыкты эле айтып атам. Мен анын энесин сөккөн жокмун. Бирок негизи чындыкты айтып жүргөн үчүн мени кээ бир кишилер эмне дейт? Неудобный киши дейт. Себеп деген мен алга хоп майли деп жабыша калбайм да. Мага бийликти же момундай отурушун креслоң кереги жок. Мен чыгармачылык кишимен. Мен түз таза айтам, могу иштей алат, бул иштей албайт деп. Бизде качантан бери эле маданият министрге даана таза ушу маданият тармагынан келген кишилер бар эле. Келди, өзлөрүнүн кызыкчылыгын ойлойт, кедегилер келсе. Бул менин кадрым тияка кое коеюн, кийин керек тиет деп эле өзүнүн мындай грубо айтканда шобласын үйүп алганда жанына. А мындай келгенде кыргыз элине, жерине ак кызмат кылып өтөйүн, кийинчерээк залакасы тийбесин деген ниет жок да. Коркоктук. Действия нету. Азыркы министерство маданияттыкын деле карасаң, коркок. Мен тигин алып ийсем, анан кийинчерээк мага против чыгат, анан тигиндей. Вся полностью структура маданият культурасы мафияга илинип калган. Болотодо жашайбыз. Себеп деген тандалман киши, а биздегилер черный списокко илинип калган. Кокой бул неудобно, муну чакырсаң бааланы башталды, ал тигиндей деп. А мен антпейм, просто баягы кели кой, муну оңдойлук, тигин оңдойлук, мындай кылалык десең неудобно. Жумушка алгандан коркушат, себеп деген мен агам деди. Ошон үчүн эч жакта иштебейсизби? Эч жерде иштебейм. Бирок баягы чакырган жерден калбайм. Барып музыкамды ойнойм, иностранецтер чыкса ойноп берем. Жакшы бир тойлор болсо, үлгү музыкаларды ойнойм. Ошон үчүн кээ бир тойго эмне үчүн чакырбайт? Бул деген классиканы ойноп туруп алат. А бизге эмне кереги бар дейт. Көрдүңбү? Элдин өзүнүн деңгээли төмөн, деградация, утопия, вниз, болотого кетип калган, себеп деген аларга частушка керек экен да. Дунку депчи. А бул смысловой. Кыргыздын аспаптарын баалап, барктап, даңктап, даңазалап, асказ оосуна жеткизгендей кылып тургандай кылганда ак депчи. А биз деген чет мамлекетке барганда эмнени бизден сурайт? Покажи свои инструменты, я скажу, кто ты дейт. Мына Америкадагы мисалды келгесейин. Бүт дүйнөдө Америкага топтолду, жана Капитолийдин маңдайында тиягына 1 километр алыста. Аякта жаз, биякта улуттук аспаптарды көргөзөсүңөр дейт. Анан кызым экөөбүз барып калдык. Барып баягы Вашингтондун өзүндө биздин астыбызда Республика Казакстан чыкты. 40 киши алып келиптир. Западный Казахстан деп. Окумуш оркестр отурат. Бир жакта отурсам, посол Болот Отунбаев, атам Отунбаева.
ошол болуп эсиңизде да. Анан биракта туруп эми эмне кылабыз, эми 2 эле кыргызды көргөзөбүзбү деп сарсанап атат да. Кандай кылсак, эмне кылсак? Жок, эме экен, Замира Сыдыкова экен. Замира Сыдыкова, элчи. Анан мен айттым, эмне коркуп атасың саса? Биздин ата баба калтырып кеткен эң улуу ыйык аспаптарыбыз бар. Бул ата бабадан келген аспаптар. Мына ошол аспаптар менен эле азыр жеңебиз десем эле коркуп сарсана болуп атат да. Мен айттым, сарсананы бакпагыла, ак сананы баккыла деп кызым өзүнүн аспаптарын тизе баштады. 15 эле мүнөт уруксат берилет да, башка коллектив келип калыш керек. Потому что настройка микрофона уже башкача кетет да. Анан кызым тияка тизди, анан мен бияка кеттим. Анан сахнанын баары тең аспап болуп калды. Ойлосоңуз ошо. Мен ал кезде 37 аспапты тизип койдум бияка. Кызым өзүнүн европейский аспаптарын комуз электронный комуз. Беркинде микрофон койбой чаң дегенде 1 километр чыгат да. Анан турдук да, анан кайра келип эми дагы 2-3 мүнөттөй бар, бер жакта туралык, биз объявить эткенде чыгабыз деп турсак эле казакстандык жигиттер чуркап келди. Ойбай, вас тоже много, да, приехали деп ушинтип атты. Каяктагы, ну конечно, много нас деп койдум. Ошо биздин армиябыз мына көзгө көрүнбөгөн күчтөр аспаптар да. Ыйыктыгы бүт бартын экологический аспаптар. Чыгып туруп анан бүт попор кетти, жарым сааттык тынбайт. Кызым ойнойт, мен кетем, ушундай программанын сонун түзгөнбүз да. Тишина ошол жерде элдер бүткөндөн кийин как будто бир бомба жарылгандай болду го. Ва деп элдер кыйкырып атат. Бер жакта турган мен өзүм ойноп атып өзүм билген жокмун. Но мурашки пробежались на лице. Бул эмне болуп кетти десем. Эми биз ойноп жүргөн эме анча эметпейбиз да. Элдер түм эле шундук тиги ызуучу болуп, кол алышы эле бетибизден өтүп атат. Мына ушундай менен биздин ата бабадан калган мурас аспаптарыбыз, ыйык аспаптар. Ошо менен жеңип келип атабыз. Эки эле киши, кызым мен эле. Ойлобойсузбу? Ошон үчүн түпкө өзөккө бармайынча адам баласы өзүн тааныбайт. Өзүн тааныгандан кийин ата текти тааныйт, ата текти тааныгандан Кудайды тааныйт. Орусча айтып берейин. Нет связи с предком, нет связи с Богом. Это бесполезно, жөнөкөй эле формально эле жүрө беришет, мына мен Кудайга жакын деп. Ал үчүн эмне кылыш керек? Илим, билим мээңде болуш керек. Кеп не в одежде, не в красоте, красота в уме, разуме, сознании. Бүт бар төп келиш керек да, төрт тарабың. Анан өзүң кылык жоруктарың барын билип эметишиң керек да, мамиледе түзүлөт деп атканым ошо. Ошон үчүн бүт бар мамиле өзүңө да кылышың керек. Өзүңдү сүйүшүң керек. Это не эгоизм. Өзүңдү барктап, баалап, аброюң түзүү, намыстуусуң бу. Мен апам айтчу эле баягы тентек болуп жүргөндө. Бир жерге барсаң дагы намыстуу болуп өлгүнүң. Бирөөнүн мынтип көчөсү чыпырып же туалетин жууп калбадычы. Мен өзүм боюм кичинекей болгон менен у меня дух много. Мондай да, эр жүрөктүү. Узун бойлуу кишилер менен деле далдайган киши менен бирдеме болуп кетсе, адреналинге деле чыга берем. Бул тентектик калган. Тентек киши бул өзүнө күн бербейт, турмушка бышык болот. Ачуу таттуусун, тишинин кирин соргон, коркпой, ал кыргыз элим үчүн деп мондай баатырлыкты көргөзүп турат. Ошон үчүн жана эгерде кыргыз аспаптарын ойноп, кечкисин jam session деп коет. На английском jam session это жеке-жеке. Или бир-бирге деп коет да. Жанакындай импровизация, төкмөлөр бири менен айтышып атпайбы, ошондой эле төкмө да. Анан алар концертти көргөн музыканттар кечкисин чакырды. Бүгүн бизде жазбый музыкант болот, коллективдер көп, бири менен жеке-жеке чыгат. Придите, послушайте, у вас хороший этнографический фольклор. Мы просто поражены, спасибо деп кетти. Хорошо, кечкисин кызым менен, балдарым менен биз тосуп алгандар менен барабыз деп. Кечкисин саат 7-ден өткөндөн кийин барсак уже кишилер толуп калыптыр. Коллективдер чыгып атат, бүт баартан эле. Анан бир мезгилде келгенде бир теманы тандайт да, анан бүт бар ошо менен ойной баштайт да. Там ритм секция постоянно колдоп турат. Это импровизация, свободное мышление. Ты должен выплеснуть такую программу, чтобы баягы бири-бирине окшоп болгондой кылып. Сен уже эме курашка кирип кеттиң да, уже транска ойноп атканда гармониядан кайф кармап кете бересиң да. Они не знали, что я саксофонист. Вот что. Я открыл саксофон, пришлось мне сразу вклиниться и начал играть. А те, которые слушали концерт, просто обалдели. Мен деле анан кийин угуп атат, бир жакта турган бизде сопровождающий айтып атпайбы. Как это так? Он же фольклорист деп атпайбы.
А с другой как раз жаз бул азартка кирип кеткенден кийин чыга албайсың. Анын музыканын дүйнөсү ичине киргенден кийин бул тазалануу да. Дейт, ой, укмуш болду деп бүткөндөн кийин кандайча это тоже играешь тигин дейт. Вот ошон үчүн 21-кылымда бир аспап менен жашай албайсың. Анын бир туугандары бар. Орусча айтканда родственный инструменты. Ошо үйлөм аспаптын флейтадан баштадымбы? Флейтадан кийин анын үйлөмөсү габой, кларнет, флюгорн, фагот, саксгорн, ар кандайлар кете берет. Но кээ бир вторая октавасы чак келип атпайбы? Буягы башка постановкалар, тиягы башка звукоизвлечение. Вот поэтому 21-чи нельзя отставать от течения. Надо идти вперед, калбай агымдан. Но без старого никогда не бывает новое. То есть эски өзөктөн алып бутуңа турганда 21-кылымда кадам шилтеген жакшы болот. Антпейинче жөн өзүңдү да тааныбайсың, билбейсиң да. Ошон үчүн ата-бабанын акыл насатын, акылмандуулугун ошо туура айткан макал каптарда жатат биздин идеологиябыз. Идеологиябыз жок болгондуктан чаржайт болуп азыр манас деп кыйкырып жүргөндөрдү соттоп атат. Байкап атасыз, ал эмне деген илим? Бул чексиз. Океандан да кете берет, ал чексиз. Бир четин билип алсаң, ошо Кудай Таалага ыраазычылык билдиресиң, ой, эмне деген илим, билим депчи. Анан манасты колдоп аткандардын баардын эле булар ширик. Анан бул болбойт, аны тигин деди. Баары деген канча? Иә. Көптөр эмеспи? Баары дейсиз. Жо, андан мурункусуну элек сиз азыркысын эле кеттик да. Мунун 5 жыл, 6 жыл мурун эле ушундай да кызуучу болгондо. Канчасын чакырды да. Эмне мындай болуп атат деп. Ошон үчүн түпкү идеологияны ошо манастан киргизгенде бизде единый энергетика полис болот, биоритм өзүнчө болот. Ошондо эгрегорубуз күчтүү болот дагы, сырткы саясатта, ички саясатыбыз да оңолот. Антменче болбойт. Мен жанакыны айтып атпаймынбы? 31-не коюп койгон День независимости. Помните, я рассказывал вам? Это революция. 31-го 3 плюс 1 это 4. Это кайра революция боло берет. Цифры не врут. Человек может врать. Анан 31 дегенде 3-кө 1 кошсоң 4 болот ба? А кто был революционер? Ленин был. Биздеги азыр Текебаев революционер. Мына санга караганда. Өмүр бою революционер могу эмен. Ошон үчүн 31-ин 6-чы цифрага которуш керек. 6-да божественный өзүн туруктуу болот, экономикадагы бүт өзүнүн ордуна келет. А мындайларга көп маани бербейт. Себептен саясатчыларчы сасык саясатын айта берет, суулдай берет тигин дейт. Жакшы саясатчы болуш үчүн эмне керек? Геополитиканы билиш керек. Ошо жердин тарыхтарын, менталитетин, идентичность, алардыкы кандай көз карашы, эмне болду деп. Ошон үчүн илимдүү билимдүү болду деп атпайм. Алтын эмне үчүн которот? 6-сында болгон эмес да? Жок, 91-жылы ошону деген азыр коркпой, үркпөй 6-чы санга которуп коюш керек. День независимости биз которуп атабыз 6-чы числого деп. Антпесе кайра революция боло берет. Может, мундан өтөт, дагы 1-2 жылдан кийин кайра кайталана берет. Вот ошол негативди 31-не койбойт эгемендүүлүккө. Муну айтсаң берки жанындагы советниктер бар, алар түшүнбөйт. Булар мы не должны взращивать чиновников. Это неправильная система. Мен бул галстук тагындым, мен ушу ак үйдө иштейм, мен тигиндей деген бул ал текеберчилик, это болезнь, это гордыня, это раковская опухоль. Нормальный адам боло албай атпайбызбы? Бирибизге мамилебиз түзүмөсө, кой бул аспапты көтөрүп жүрөт, бул шайтан этигейде жаман нерселерди айтып атпайбы? Бул ушул аспап менен кыргыздын желегин көтөрүп атат. Биздин кыздарыбыз мына канча чемпиондор болуп атат. Ыйлаш керек, сүйүнүш керек, баатырлар көбөйүп атканда. Ошону көрө албай биз ичара бири-бириз менен согушуп атабыз да, каны ыдырап кетти да, ынтымак менен биримдик жок. Мына ушул жөнүндө айтсаң, бул да сабак өзүнчө. Кээ бир үй-бүлөдө ынтымак бар, бирок биримдик жок. Кээ бирлөрдө биримдик бар, бирок ынтымак жок. Ойлосоңуз, биздики убактыбыз аяктап калыптыр. Дагы бир жолугуп башка темаларды көтөрүп талкуулаш керек экен. Жанагы сиз айтып кеттиңиз, Индиянын философиясына окшошуп атат. Жана сансара деген карма менен да байланыштуу болуп атат. Япониянын эмесине абдан жакын болуп кетет. Алар жанагы ата-бабаларды сыйнат эмеспи, жанагы культ предков. Вот ошо единый энергетика жүргөн үчүн Япония өстү. Япония өзүнүн архаистский, этнографический фольклоруна вирус кирбеш үчүн өзүнчө бөлүп койгон. Бул бир. Индияда деген, булда деген өмүр бою философия менен жашайт да.
Бул жерде ар түркүн тармакта Индияга барсаңар бир кудайдын аты, миңдеген кудайдын аты бар. Бирок бир эле кудай деп айтышат. Аттары бөлөк. Бизде деген 5-6 атка бөлүнөт, ошондон чыр чатак болуп атпайбы? На самом деле бир эле кудай да. Аттары көп. Ошондон эле сен айткан жоксуң дегендей дейт. Атак бир эле кудай. Аттары көп да. Ошон үчүн бул өтө чоң. Муну цикл кылсаңыз, мен бөлүп туруп башка тармактарында айта берем. Жанакы астрономия, астрофизика, квантовая физика, генетика наука, радиология наука, ушулардын баары тең, цифрология, нумерологияларды айтып атпайбыз. Ошонун баары керек. Себеп деген жана чымчыктын, мышыктын, гүлдүн, анан жыландын азбукасын таптым десең кээде ишенбей атпайбы. Муну айткан кишиге айтыш керек. Түшүнгөн киши, тутуп алган, кабыл алган кишиге айтыш керек. Сууну сиңген жерге куй дейт. Айта берсең кээдегилер айтат, бул кокой чың коргонго кетиш керек, чото бирдеме болду. Түшүнбөйт аны. Ошон үчүн баягы музыкамды ойноп эле кетип калам. Кээ бир айтчу кишиге айтам, мына сизде болгон кишиге айтып сүйлөшүп калдык да, бауырлашып мамиле түзүп. Түшүнбөгөн кишиге это бесполезно, бир стенаны далбит этип аткандай эле болуп каласың. Ошон үчүн аны айткан кишиге. Ошон үчүн илимдүү, билимдүү болуш үчүн кыргызстандыктар жанакындай кээ бирде сын пикирлерди айтканда жакшы кабыл алыш керек. Өзүңө дагы. Мен деле өзүм туура эмес жактарымды өзүм күнөөлөйм. Бул жерин туура эмес кылдым, кой эртең кечирим сурайм деп. Ар нерседен кечиримдүү болуш керек. Бирөөнү кечиргенди да билиш керек. Антпесе болбойт. Өзүңдү бүт баардыгын. Бирөөнү жамандай бергенден башка өзүңдү ийгиликтеп чыкта, жиликтеп чыкка. Мен чын эле ушуга же жөн эле бирөөнү жамандай берем деп. Аны көрүп турасың да, действиясы кандай болуп атат. Все разрушение кетти маданият тармагындагысы. Аны менен маданият тармагындагыларды кошо чакырсаңыз бетин айтып берем. Же ал маданият тармагын билбейт, жөн эле башка бир экономист алып келип туруп маданиятты башкар, ты креативный деп атпайбы. Кадр не в молодости, жаштан эмес, а баштан болот. Жон терisi менен алып келген. Жаштан эмес, баштан болот. Ал кыракы, көрөгөч, билип, бул жер мындай кылсак болот дегендей, эл менен тыкыз байланышуу болот. Элден угуп, акыл насаатты айтпай, кой, бул жерин оңдойм, бул жер мен мындай болойт депчи. Атияка барып пиар кылып, мен министр болсом деп. Бул кресло это не в моде сейчас. Сейчас именно мода бул илим, билим, кыргыздын салтын, түпкү, дастанын, эпос, манас атабыздан баштап билген киши гана ошол илимдүү, билимдүү болот. Ошол оор басыруктуу болуп бардым этет. Мен баягы илгерки бир 15 жыл мурун болгондо мен барып эле сразу эшигин тээп кагып эле согушуп кирчүмүн ал кезде. Ал кезек кетти. Азыр илим, билим менен бирибиз менен сый, урмат, жаштарды ызаттоо менен тарбиялоочу мезгил келди да. Вот ушуга келишибиз керек. Азыр деген биз деген бирибизди ушинтей берсек же эчтекебиз жок. Биз деген азыр коркуш керек, сырткы саясат. Биз мен эми саясатты көп окудум да. Мен Германияга түшкөндө бизди ошого даярдаган. Эмне үчүн мен 150 мамлекетти көрдүм. Жөн эле көргөн жокмун да. Мен ошол жакты изилдеп жүргөм. Биз даяр геосаясатчы деп бизди айтат. Себеп деген аякта кандай болуп атат, эмне болуп атат, кандай болуп аткан баардыгын биз подготовленный келгенбиз. Биздин могу чек араны азыр эметпесе бул жөнөкөй эмес, бул азыр шиши толду, бир күн жарылат. Ошого чейин заранее билип коюш керек. Эчтеке боло элек кезинде опережать надо, уруш чатак боло электе. Анан өзүбүздүн кадр маселесин чечмейинче, бул Сталин өзү мезгилинде туура таптаган. Кел тиягын мындай кылабыз. Азыр чаржайт болуп кетти да. Күчтүү музыканттар мага окшогондор эшикте жүрүшөт. Бирок биз духубуз менен түшүп калган жокпуз. Мындай чөгүп бир лайды шыба алып калбай. Биз болбой өжөрлөнүп. Ошон үчүн бекеринен айтылган жок. Үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган, түгөнгөн сайын түтөгөн, түбөлүгү түз болгон, өчкөн сайын өрт болгон дейт. Өрт болгон, түбөлүгү түз болгон, башына бак куш конгон. Ааламга Кудайым сүйүп колдогон, ааламга түбөлүк орногон түпкү эл кыргыз эл болгон дейт. Бул генетика наукага келгенде R1, A1-ге келип атабыз биз деген. Бүт Кытайлар айтып атат, силердин сөөгүңөр улуу, ак сөксүңөр дейт. Биз көчмөндөр болуп, жанакы эчкинин терисинен, топустун терисинен бизге деген мондай шым жасап берчү. Шымды биз Европага апардык. Атиланы бар кезинде Иса пайгамбар да, Иисус Христос пайгамбар жок болчу. Ал тарыхты жакшы билбеген киши каяктан мунун баарын билет? Ошол жакты кыдырып келдим да. Бар ошол жакта жашап келгенден кийин өзүң элиңди ушунчалык сүйөт экенсиң, элим жерим дейт. Мага эмне жетпейт? Мен азыр аспаптарымды көтөрүп алып туруп Казакстан же башка жака кетсем, аякта мени бартап алат. Бирок кыргыз аспаптарын уурдап кетишет. Бул кыргызга тете аспапта. Мен ошол аспаптарымды Нурсултан Назарбаевга бербей койдум. Муну казакча кылбайсың, мен сени азалачу, мына Астанадан берейин, Алматадан үй берейин жана сураган 40
чоро ансамбль менен шелковый путь менен кетпейбиз кербен менен дүйнөдөн кыдырып ошол жана миллион деген акчаңды берейин дегенде жок мен кыргыз аспабын бере албайм. Бул кыргыз аспабы кыргыз элине тете, кыргыздын ак сөөгүнө мен ата бабаларым уруп кетпейби, мен тукум уруп кетет, мен бербейм деп алып келе бердим да. Мына ушундай историялар бар. Мунун историясын касып отурсаң, бир жана 30 мүнөтүңүз жетпейт. Бул 30 күндө араң может чыгарабыз. Ар бирөөсүн чокуп атып, эстеп тияктанчы. Ушундай жазайлы дагы. Кудай буйрса, Кудай буйрса. Ыраазымын сизге чакырганыңызга. Бир чээрибизди жазып алдык окшойт, мындай майды, сары майды, ак нанды, тас торконду, борсок, сорсок менен кечке отурсак, анан мен шашпай аспаптарын тааныштырып отурам. Эмне себептен тиги малды кайтарганда малчылар кайсы аспапты колдонгон, жылкычылар кандай колдонгон, ай тогол болгондо тогол календарь эмне себептен мындай болуп аткан, бүт бартын чымчыктын сайрагандагы өзүнчө ырдап берет да. Муну маани бербейбиз. Жөн эле жүрө беребиз, бул мындай кылды тигиндей. Бүт бартын белги. Белги бердүү, анан аян бердүү, андан кийин баян болот. Баян болгондон кийин аян болот. Бардыгы сизге жакшылык каалайм. Жүрөгүңүз таза болсун, жан дүйнөңүз көркөт болсун, бакканыңыз таза ой болсун, тутканыңыз баалы сөз болсун, ырысыңыз болсун, түгөнбөгөн өмүрүңүз болсун, өкүнбөгөн. Гүйлөнүп куштай учуңуз, бийиктеп улам туруңуз. Элиңизге кызмат кылыңыз, сапаттуу жашоо жашаңыз, жериңизге кызмат кылыңыз, сыймыктуу болуп жашаңыз. Ишиңиз дайым уюсун, кут береке куюсун, жашооңузда тоскоол болбосун, кубаныч дайым коштосун. Амин. Жаратканга ыраазыбыз. Рахмат. Ак жалгасын. Бизде конокто Курмангазы Азыкбаев болду, композитор, мультиинструменталист, Человек оркестр. Человек оркестр. Рахмат сизге. Рахмат сизге дагы. Саламат болуңуздар.